Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн 8-октябрь. Биз Кемпир-Абад суу сактагычынын жээгиндеги Кызыл Октябрь айылынан өзүбүздүн кезектеги түз эфирибизди берүүнү баштайбыз. Бул түз эфирдин берүүдөн максат, могу артында турган кылкылдаган элдин чогулуусунан максат, биз буга чейинки эфирлерибизде, билесиздер, элдик курултай өткөрүүгө келишкенбиз областтык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси менен. Аны ошол күнү ошол жерде чогулган элдер менен кеңешип, 16сына, 16-октябрь күнгө белгилегенбиз. Бирок андан кийин дагы ошол жерге чыга албай калган бул жактагы жергиликтүү тургундардын пикирлерин эске алуу менен, алардын дагы ой пикирин сыйлоо менен бул датаны 16-октябрдан бир күн алдыга, 15-октябрга жылдырууга туура келди. Мына ушул нерсе боюнча бир аз азыр сиздерге кененирээк маалымат берип, анан ушул жалпы ушул жерге чогулган элдин атынан кайрылуу жасап, сиздерди ошол 15-октябрь күнгө сиздерди эми чакырып кетебиз. Абдылла аба, ушул адамдарда азыр ар түрдүү суроо жаралышы мүмкүн: эмнеге 16сына белгиленди, эмнеге эми 15инде жылып атат, эмне өзгөрөт, эмне болот? Баягы эми 16сына деп бул сөз элге кенен эле тарап калды эле, эми азыр түшүнбөстүктөр пайда болот. Ушуну бир аз түшүндүрүп, кененирээк маалымат берип кетсеңиз. Туура, өткөндөгү жыйында биз баарыбыз кеңешип олтуруп, 15-октябрга белгилеген болчубуз. 16. 16сына. Андан бери дагы бир топ сүйлөшүүлөр болду, мына келе турган мыйманбы жана белгилүү адамдар менен. Мындай кылып баары биринин шартына карадык. Ошо шартын эске алуу менен ошону бир күн алдыга, башкача айтканда, 15-октябрь саат 11ге жылдырууну чечтик. Ошондуктан, урматтуу мекендештер, мына бул жерде оператор көрсөтүп койсоңор, жазылып турат: 15-октябрь саат 11ге кайдыгер эмес, кыргыздын, Кыргызстандын ар бир жаранын биз чакырып кетебиз. Расмий чакырабыз. Расмий чакырабыз. Эми жашоодо мындай экен да, биз муну бекер жүргөндө эме, эч иш таппай калгандан кылган жокпуз, туугандар. Жашоо бизге көрсөтүп жатат. Бул жашоодо эл үчүн, мамлекет үчүн мынау чек ара маселеси, жер суунун тагдыры чечилбесе, туугандар, тынч жашоо, жөнөкөй жашоо болбойт экен. Көрүп атабыз ана, мына Баткендин примерин көрүп атабызбы? Чек ара чечилмейинче, жер суунун тагдыры чечилмейинче жөнөкөй бейпил жашоо болбойт экен, турмуш көрсөтүп атат. Ошондуктан акыркы убактарда мына биздин Кемпир Абадтын тегерегинде дагы өйдө төмөн сөздөр көбөйүп кетти. Мындай сөздөр болбош керек эле, себеби биз ошол жерде туулуп өскөнбүз. Кемпир Абад маселеси эч качан талаштуу болгон эмес. Кемпир Абад маселеси кечээ эле, жакында эле чыккан, кошуналарыбыздын суранычы боюнча чыккан маселе. Бул чек ара болуп келген да, чек ара даже бери жылып калды. Азыр эми ушуну нары бери, өйдө төмөн калчап, бул чоң бир көйгөйгө айланып атат. Биз көйгөйдү каалабайбыз. Бул ачык айкын маселе. Бул биз көрүп атабыз, биз таптакыр азыр жер андай эме берилбеш керек. Ушуну эл менен макулдашып, кеңешип чечилиш керек. Ошондуктан биз кечээ кеңешип туруп, элдик курултай чакырганды чечтик. Курултай, жана айткандай, 15-октябрь күнү болот. Ошол курултайга биз өзүбүз гана, биздин гана чечим болбосун, мына жалпы элдик чечим болсун деп, мына элден чыккан патриот, элим жерим деген уулдарыбыз бар да, мына фамилиялары турат, мына ал жерде көрсөтүп койсоңор. Ушул жигиттер сөзсүз түрдө келип, өзүнүн кеп кеңешин айтып, бизге жардам берсин деп, ушуларды мына атайы мына чакырып атабыз, официалдуу түрдө чакырып атабыз, суранабыз. Билебиз, силер патриотсуңар, элим жерим деген жигитсиңер, инсансыңар. Сөзсүз түрдө келип, биз кыйналып чече албаган маселени келип, бизге жардам берип, чечип кетиңиздер, туугандар. Ушул кайрылуу, сөзсүз келиңиздер, биз күтөбүз. Азыр бул жакта Кемпир аткан камыңды! Кемпир аткан камыңды! Бул жакта элдин талабы айтылып атат. Өкүлдөр, бийлик тараптан келүүчү өкүлдөр. Буга чейин ошол өткөнкү жыйында ошо Ош облустук ички иштер башкармалыгынын жетекчиси менен келишилген. Ал жерде ушул чек араны делимитация жана демаркациялоо комиссиясынын жумушчу тобу жана мүчөлөрү бардыгы, анан жетекчиси болот. Ошол жерде баардык баягы карталар ачыкталат, эмне негизинде бул жерди берүүгө туура келет, ошол комиссия бүт баарын түшүндүрүп берет деген келишүү болгон бийлик тараптан. Демек, ошол комиссия, демек, ал комиссиянын жетекчиси ким экенин кыргыз эли жакшы билет. Ошондой эле УКМКнын жетекчиси, Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Ташиев өзү болот деген ниеттебиз. Өзү келип, ушул алмашуунун себептерин өз элине кенен кесир, жаап жашырбай, ачыкча түшүндүрүп берет деген ойдобуз. Азыр мен дагы бир эле Кызыл Октябрдын эли эмес, коңшу айылдардан келген дагы өкүлдөргө сөз берейин. Сиз бир эки ооз сөз кошуп кетесизби? Мен ушул Ынтымак айылынан келдим. Атайын Кампирооттун былтыр дагы барганбыз, ошо Пирамида деген жерине барганбыз. Бул нерсе чечилбей калган, көзүңөр көрүп, баарыбыз ошол жерде болгонбуз. Мына кечээ жакында дагы акимчиликтин астында кирип көрдүңүздөр, бүт жалгандарды угуп чыктыңыздар. Бүт жалган, баардык сөздөр жалган. Жакшы эле Кампирооттон баштаганда эле сөздү токтотуп коюп атты. Неге? Атайын Кампироот үчүн болгондон кийин Кампирооттун жагына чечилиш керек да, туурабы? Кампироот деп сүйлөсөк эле, ошол адамдын оозун жабат, көбүрөөк сүйлөгөн адамды көтөртүп эшикке алып чыгып атты. Мен ошон үчүн ишимди таштап, баардык жумушумду таштап, балдарымды да таштап, майда балдарымды да, ушу элдин катарында бир адам болсо да көбүрөөк бололу деп атайын келдим. Дагы бир атайын ошо сүйлөөчү балабыз келген. Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Мен өзү Жалпак Таш айыл өкмөтүндө жашаганмын. Бул жака көчкү тууралуу Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнө, Ынтымак айылына көчүп келгенбиз. Биздин келгенибизге, мен өзүм лично келгениме ол жерге 4 жыл болуп атат быйылкы жыл менен. Сууну биз ушул Кызыл Октябрдан, Кемпирабадтан сууну алып ичебиз. Если Өзбекстанга өссө, биз кайра, бул жерде айтышып атышат го, 72-жылы ол жерден көчүрүп чыккан дейт. Азыр Кызыл Октябрды көчүрүп, дагы башка жака жылдырып берсе, биз Өзбекстандан сурап суу ичебизби? Эми мындай, мен билген маалымат боюнча ушундай эл аралык келишимдерде бар: эгер суунун турган, суу кампасы турган жер кимдики болсо, суунун башкаруу укугу ошол өлкөгө караштуу болот. Сууларыбыз биздин, бул суу сактагычтын өзү эле эмес, мунун жогору жагындагы дарыяларда, үч дарыябызда агып аткан суулар дагы, демек, ушул суу сактагычыбызга кошулуп, Өзбекстан тарапка өтөт. Бул ушундай келишим, бул ушундай. Мен дагы ошо кечинде жаңылыктардан уктум, Садыр Жапаров ошол жерди тең укукта иштетет эки мамлекет деп атат. Ал тең укукта иштеткиде эмне, бир атанын балдары болсо, если бир жерди тең укукта бөлүп алсаң болот. Ал бөлөк мамлекет болуп атпайбы Өзбекстан болуп. Жер Кыргызстандыкы болсо, кандай олордун тиешеси бар бул жерде? Эми азыр бир атанын балдарына деле кыйын болуп атат. Ооба, азыр ата бала заманында ата бала эсептеше турган болуп атат. Границаны четко коюш керек ошол жерге чейин. Мисалы, биз бүгүнкү күндө, мен 4 жылдан бери көнүп калдым. Кампирабадка барып, эс алып, ойноп, балык салык тутканы барабыз. Анан эртең тең укукта иштете турган болсо, алар чык десе, биз киребиз деп, ошондон жаңжал башталып, Баткендегидей болуп, анклавда биз калабыз ошондо. Ал сөз эми болушу мүмкүн болгон нерсе. Ошонун алдын ала чечип, туура жагына өзүбүздүн жерди өзүбүзгө коюп эле калтырып берсин, башка талап жок бизден, элдин атынан айтам. Элдин жери элге кала берсин, а кыргыз элинин жери кыргыз элине калсын. Эже, сөз кошуп кетесизби? Мен дагы сөз кошуп кетейин. Бүгүнкү алыскы жакындан келген туугандар, куш кепсиздер баардыгыңыздар. Мына биздин Кемпирабадтын жерибизге силердин дагы көйгөйүңөр түшкөнгө чоң рахмат. Биз мына Кызыл Октябрь айылында жашайбыз. Ошол жерден 68-жылы көчүп чыкканбыз. Бизге эч кандай жардам болгон эмес. Шаалы, жүгөрү эгип жүрчү элек, алар жок болду. Эми биздин чогулганыбыздын себеби ушул Кемпирабадыбызды өз элибизге кайрып берсе. Мына жерде турган жазылган. Атуулдарыбыз 100% катышып, ошол күнү, 15-октябрь, саат 11ге катышып беришиңиздерди биз сиздерден суранабыз, айланайындар. Оомин. Азыр эже бир сөздү бул жерде бир аз туура эмес айтып кетти, кайрып бериши деп. Кайрып берүү эмес, жөн эле өзүбүздө эле калтыруу. Жер өтө элек эч кимге. Жер өзүбүздө эле турат, өзүбүздүн эле Кыргызстандын балансында турат. Эч ким эч жака берген жок. Болгону ушул бойдон бербей калтыруу керек. Калтыруу керек. Мен ушуда бир сөзүм калып кетиптир. Кыз неме, компровод бизде калчу болсо, биздин ажо дагы ушул жерде иштесе болот. Если компровод кеткен болсо, анын түгү менен ажобуз да жок болуп кетсе жакшы эле да. Бизге эң керектүү. Эми биздин азыр негизги талап ал эмес, туугандар. Биздин талап кыргыздын жери өзүбүзгө калсын. Биз азыр ушул талап менен курултай өткөрүп атабыз. Бир аз неме аралаштырбайлы. Себеби бул ар түрдүү баягы күмөн саноолорго жем таштап, биздин курултайыбызды өткөрүүгө дагы бийлик тараптан буттоосу болушу мүмкүн. Тууган, эми капа болбойсуз, ошол буюрса 15 күнү ошол жерде бийликтин өкүлдөрү да келет, башкалар да келет. Баарыбыз ошол жерде баардык ичибиздеги арманыбызды, баардык арыз муңубузду ошол жерде ачык айтсак. Азыр бул жерде чакыруу болуп атат. Мүмкүн болсо, ушу кыргыз элин чакырып кетсеңиздер. Ассалому алейкум, кымбаттуу ошо кыргыз элим. Ошо биздин эми сөз таптыра таппай калдык, айланайындар. Өткөндө жүгүрүп жүрүп садырды чайладык эле. Лампочкам деп жүрүп. Лампочкам муну кылып атат эми, айланайын лампочкам. Ушу биздин компроватыбызга тийбе. Ошо боюнча кала берсин. Илимдүү балдар келип алганда алар, албаса дагы бир Кудайдын айтканы болор. Ушу мен 15инде курултайга элди чакырып кетем. Мен эли жерим деген ушу балдар келип биздин тагдырыбызды чечип берсин. Мына Баткенди келип атып атышат. Бул биз эгерде биздин өзбек туугандарыбыз аябай жакшы. Мына эгер өзбек туугандарыбыз өткөндө болгондо эле качан эле зым менен тосуп алган болот эле. Бул биздин картабызда баардыгы турат. Жаш баланы алдагандай алдабагыла, айланайындар. Баардыгы билет. Ошо элибизди, жерибизге тийбегиле, койгула, колуңарды тарткыла. Эгерде ошол жер өтө турган болсо, онда силердин алдаганыңар болбой калат, өтпөйт, өткөзбөйсүңөр. Ушу мурун коюнча калсын сураныч. Ушу. Урматтуу мекендештер, азыр интернет айдыңында биздин коомдук, элдик телерадиолордо, жергиликтүү телеканалдарда бир маалымат аябай байма-бай берилүүдө. Бул маалымат өзгөндүн эли дээрлик 97-98%га чейин Кемпирабад Өзбекстанга берилүүсүн азыркы биздин бийлик жүргүзүп жаткан алмашууну колдоодо деген маалымат болуп атат. Болгону эле ошол 5-6 гана адам ошол наразы болуп, наразы чыгышып атат деген маалымат байма-бай берилүүдө. Айтыңыздарчы, ушул турган эл, мен мындай жалпы эле сурайын. Кемпирабад берилишине ыраазысыздарбы? Оператор мырза, мына кененирээк көрсөтүп койсоңуз. Элдин турган канча? Каршыбыз да кенен. Каршылар бир кол көтөрүп койгулачы. Эки колдо. Айыл өкмөттөрдү бирден сураган кимдер бар? Азыр могул жерде кайсы айыл өкмөттөрдүн өкүлдөрү бар? Кароол айыл өкмөтүнөн барбы? Бар. Кароол айыл өкмөтү Кемпирабад Өзбекстанга берилишине ыраазысыздарбы? Каршы. Сен наоборот айтасың го. Ыраазысыздарбы деп. Жок, каршысыздарбы деп. Жок, мен ошо ыраазысыздарбы десем, булар каршыбыз деп эмесин айтат. Бийлик ыраазы деп атат. Мен ошону сурап атам. А бул жерде азыр мен наоборот анын тескерисин көрүп атам. Кызыл Октябрь айыл өкмөтү барсыздарбы? Кемпирабад суу сактагычы Өзбекстанга берилүүсүнө ыраазысыздарбы? Куршап айыл өкмөтүнөн барбы? Каякта Куршап? Куршап, сиздер ыраазысыздарбы, каршысыздарбы? Каршыбыз. Мен эми сурабайын, элдин үнүн угуп атасыздар. Анан жанакы телеканалдардагы, интернеттердеги маалыматтар кайдан чыгып атат, эми өзүңүздөр түшүнүп алсаңыздар болот. Мен бир нерсеге түшүнбөйм, туугандар. Мындан бир нече жыл мурда азыркы президент, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров өзүнүн саясий жолун Кумтөр алтын кенин кыргыз элине алуу керек деген маселени көтөрүп чыгып, ал өзүнүн саясий жолун баягы даңгыр кылды эле. Мен ушул жерде бир нерсеге түшүнбөйм. Ошол алтын кен кыргыз элин жашоосун оңдойт, ошол бир алтын кен кыргыз элин бактылуу кылат деген адам бүгүн Кемпир Абад, ошондой эле Жалал Абаддагы, Ала Букадагы Орто Токой суу сактагычын Өзбекстанга берүүнү туура көрүп отурат. Менин түшүнүгүмдө, туугандар, бул суу ар кандай алтындан, ар кандай бриллианттан, алмаздан кымбат нерсе, кымбат байлык. Суу азыр бизде товар болбой атат, туугандар, бирок жакын күндөрдө бул товарга айланат сөзсүз. Себеби могу дүйнөдө болуп аткан экологиялык бузулуулар, климаттын кескин өзгөрүшү таза сууларды запасын азайтып, дүйнө элинде таза суу аябай таңкыстыгы пайда болууда. Суу мындан ары акча боло баштайт. Мен күттүм эле, бизге ушул президент келгенде мыкты, ушул биздин ата бабаларыбыз элдин башы болбой, суунун башы бол деп калтырып кеткен Ала Тоонун мөңгүсүндө жаткан агын сууларыбызды товар кылганга аракет кылат. Коңшулар бизге табият байлыктарын акчага сатат, газ, нефть, башка ушул сыяктуу табият байлыктарын. Биздин болсо табият байлыгыбыз аталарыбыздан калган ушул түбөлүк мөңгүлөрүбүз, агын сууларыбыз, булар таза суулар, ушуну акча кылат деп күтүп келдим эле. Эгер ушул нерсени бизге ажоо болгон адам ишке ашыра алган болсо, биз, кыргыз эли, ушундай бүгүнкү күндөгүдөй дүйнө кезип, мигрант болуп сандалып жүрбөйт болчубуз. Биз өз элибизде, өз жерибизде бактылуу, перзенттерибиздин маңдайында адамча өмүр сүрөт болчубуз. Бирок ошону товар кылып сууну саткандын ордуна бүгүн биздин жетекчилерибиз ошол сууларды башкаруусу менен жерине кошуп, коңшу өлкөгө өткөрүп берүүгө аракет кылып жатканын мен түшүнбөй турам. Кумтөр алтын кени жакынкы 5 жыл, 10 жылдын ичинде түгөнөт, а бул суулар эч качан түгөнбөйт. Бул биздин түбөлүк байлыгыбыз, аталарыбыздан калган. Эгер биз бүгүн суу сактагычты берген болсок, эртең эч качан ал сууга кайра ээлик кыла албайбыз, сата албайбыз эч качан. Бизди, Кыргызстанды көтөрчү, дүйнөдө эң алдыңкы орунга чыгарчу жалгыз эң чоң байлык ушул биздин суу байлыгыбыз. Ошондуктан, урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушул жерде сураныч сизден: чындап кыргызга күйгөн, кыргыз элин сүйгөн эр азамат болсоңуз, келиңиз, эл менен ачык жолугуп, сиз өзүңүз да келиңиз, ушул маселени ушул жерде чечип кетиңиз. Бул ар кандай Кумтөрдөн, ар кандай жетим тоодон алда канча кымбат байлык, бул жаратылыш байлыгы. Ушунун тагдыры чечилип атканда ушул жерде болуңуз, элиңиз менен бирге болуңуз. Башкаларга ишенбейбиз, айта берет. Биз башка сиздин жиберген адамдарыңызга ишенбейбиз, алар чече албайт. Кайта берет экен, кайта берет болуп. Сиз азыр Кыргызстанда жоопкерчиликти керт мойнуңузга алгансыз. Ошондуктан өзүңүз келиңиз дагы, могул элиңизди жалдыратпай, ушул элиңиз менен бирге болуп, элдин тагдырын, жердин тагдырын, элдин пайдасын ошол күнү чечип бериңиз. Биз президенттин жеке өзүн чакырабызбы? Келсин, айланайын. Бул жерде сизди жумуртка менен эч ким урбайт, Садыр Нуркожоевич. Бул жерде сизге да душман жок. Бул жерде сиздин карапайым кыргыз элиңиз бар. Келиңиз, эл менен чогуу, биздин ата бабаларыбыз кандай курултай өткөргөн болсо, бир дасторкондун четине тегеренип отуруп, ушул жердин маселесин. Элдин маселесин, улуттун келечегин чогуу сүйлөшүп, эл менен чогуу чечели. Жаап жашырынбайлы, бекинбейли. Элдин арасында эл менен бирге бололу. Эл сизге охрана болуп берет. Бардык сиздин коопсуздугуңузга эл өзү керт башы менен жооп берет. Биз дагы жооп беребиз уюштуруучу катары. Сизге эч ким жумуртка эмес, жаман сөз дагы айтпайт. Элдин арасында болсоңуз болгону. Бүгүнкү күндө элиңиз монтип сиздин туура чечимиңизге муктаж болуп отурат. Монтип күздүн күнү күрөшүүчү учурда бардык үй тирилигин таштап, могул жерге чогулуп сизди чакырууга муктаж болуп отурат. Эртең курултайда дагы ушундай болот. Келиңиз, мыйзам чегинде элдин кызыкчылыгына, улуттун кызыкчылыгына биргеликте, эл менен биргеликте жаңы кадам таштаңыз. Сизди бийликтен кет деген эч ким жок. Болгон эл менен бирге болуңуз. Мамлекеттин кызыкчылыгын, элдин кызыкчылыгын коргоп бериңиз, өзүңүз баш болуу ушул жерде. Калган башка азаматтарды да бардыгын чакырып кетебиз. Туугандар, сөз кошчулар барбы? Артур мырза, мен сизге бир атайын суроо бергим келип атат. Сиз юристсиз, сизди көпчүлүк жаштар жакшы тааныйт юрист катары. Мен кечээ ушул жерде ушул Кемпир-Абаддын берилишине нааразы болуп чогулуп чыккан элге биздин ички иштер кызматкерлеринин жасаган мамилеси, эл нааразычылык акциясын өткөрөм деп боз үй тиксе, ошол жерге чогулуп отурса, келип ага тыюу салып, тигилген боз үйлөрдүн бузуп алып кетип калышы, бүгүнгөчө бербей жүрүшү ошол боз үйдү. Анан эгер ушул Кемпир-Абаддын боюна нааразыбыз деп түшсөңөр эле, эч кандай мыйзамга башкага карабай силерди апарып, эч кандай себепсиз биз камай беребиз деген бизге жасаган мамилеси. Ушулар канчалык азыр биздин күндө ушул Садыр Жапаров өзү жаздырган баш мыйзамдын, андан кийин кабыл алынып аткан мыйзамдардын негизинде канчалык туура болуп атат же туура эмес болуп атат, ушул боюнча бир аз маалымат бере кетсеңиз. Биринчиден, саламатсыздарбы, урматтуу ага эжелер, апалар. Бүгүнкү ушул 15-октябрда өтө турган курултайга чакырык боюнча биз дагы ушул жаштар келип отурабыз Өзгөндүн булуң бурчунан. Анан негизинен эле сиздин сурооңузга бул маселе боюнча бизде эң негизги баш мыйзам бул Конституция. Ошол Конституциянын 39-беренесинде жазылып турат. Ар бир жаран, ар бир адам чогулуш өткөрүүгө, тынч чогулуштарды өткөрүүгө, курултай өткөрүүгө, собранияларды өткөрүүгө укуктуу деп. Ар бир жаран. Ошол чогулуштарды өткөрүүгө 2012-жылы кабыл алынган тынч чогулуштар мыйзамы бар. Ал жерде жазылып турат. Укук коргоо органдары биринчи иретте, жергиликтүү органдар, өз алдынча башкаруу айыл өкмөттөрү, башка тиешелүү мамлекеттик органдар ошол тынч чогулуштарды өткөрүүгө көмөк көрсөтүп, элдин ошол жердеги өткөрүүсүнө көмөк, жардам көрсөтүп, коопсуздугун сактап, керек болсо ошол жерге медициналык жана башка жабдыктар менен камсыз кылып, ошол тынч чогулуштун өткөрүлүп, ошол ойдун, элдердин оюн, пикирин билдиргенге камсыз кылып берүүгө милдеттендирилген. Сиз айткан маселе бул таптакыр тескерисинче болуп атат. Бул жерде укук коргоо органдары ошол элдердин тынч өткөрүп, ой пикирин айтышына өбөлгө түзүп, жол ачып бериш керек биринчи иретте. Менин юрист катары жообум ушул. Чоң рахмат. Урматтуу мекендештер, өзүңүздөр уктуңуздар. Биз жергиликтүү эл, жарандык активисттер бүгүн ушундай абалда калдык. Бизди коргоочу ички иштер кызматкери дейбизби, биздин мыйзам сакчылары дейбизби, биздин укугубузду коргоп туруучу кишилер бүгүн тескерисинче ушинтип ар тараптан биздин укугубузду тебелеп тепсеп, мындайча айтканда ачыкча басынтып бизди кордоп атат. Ошондуктан кайдыгер болбой жалпы кыргызстандыктар, мекендештер, ушул Кемпир-Абад маселеси элдин пайдасына чечилиш үчүн 15-октябрь күнү саат 11:00дө баарыңыздар чогуу келип, ушул жергиликтүү элге жардам бериңиздер. Бүгүн биз сиздердин жардамыңыздарга болуп көрбөгөндөй муктажбыз. Биз кимге барабыз? Бир гана элге жөлөнө алабыз, элден жардам сурайбыз. Биз сиздердин баарыңыздарды күтөбүз. Биздин талап кандай? Кемпирабад, Кемпирабад, Кемпирабад! Өзүңүздөр уктуңуздар, сөздү кыскарталы. Жалпы элдин талабы, мүдөөсү ушул. Биз Кемпирабад суу саташынын берилишине эл каршыбыз. Бир гана бийлик азыр ошону берүүгө аракеттер жасап атат. Урматтуу мекендештер, келип ушул жерде калыс болуп, эл тарабында болуп беришиңиздерди суранабыз. Ошол 15-, сөз, кечиресиздер, сөз бар экен. Башка райондон келген. Кара Кулжа районунан келген өкүл. Ассалому алейкум, жалпы түз эфирде көрүп аткан кыргыз журту, кыргыз эли! Мен баардыгыңыздар менен сыймыктанам. Себеби дегенде, биздин эл ушундай бир биримдиктеги мекен дегенде жүрөгүн бере турган эл. Башка улуттун өкүлдөрүн көрүп атабыз, мобилизация дегенде дүйнөнүн чар тарабына карап качып атышат, а биздики болсо мекен дегенде түн уйкусунан ойгонуп туруп, башын бириктирип атат. Азыр дүйнөлүк макал, жанагы суу боюнча, ким сууга ээлик кылса, ал дүйнөнү башкарат деген макал бүгүнкү күндө дагы, эртеңки келечекте дагы өзүнүн актуалдуулугун көрсөтөт. Биздин ата бабаларыбыздын да макалы бар: «Эл башы болгучактуу, суу башы бол» деген. Мен ушу мекенге кайдыгер карабаган жаран катары ошол Кемпирабад суусуна негизги куюп аткан Кара Кулжа дарыясынын жээгинде жашайм. Учурунда ушу Кемпирабад суу сактагычы курулуп атканда, ошол Кара Кулжа районунун башынан баштап сууну чогултуп келебиз деген Өзбекстандын сунушу болгон экен. Ал учурда, өзүңүздөр билесиздер, Советтер Союзу баардыгын башкарып турган. Бирок ошол мезгилде ошого карабастан биздин эл сууну чогултканга мүмкүнчүлүк бербей койгон экен. Эгер мүмкүнчүлүктү бере турган болсок, учур келгенде бизди суунун жээгине кадам бастырбай коет деп. Эми мына ушул учур келип атат. Мына ушу жергиликтүү элге дагы, жалпы кыргыз элине керемети кооз, стратегиялык мааниси бар Кемпирабадты сактап калганга мына жерде көптөгөн депутаттарыбыздын, коомдук ишмерлерибиздин, юристтердин, башкалардын аты аталып, плакаттарда жазылып турат. Мындан тышкаркы дагы жалпы мекенге кайдыгер карабаган бир туугандарды, мекендештерди чакырып кетем баардыгыңыздарды 15-ине. Рахмат. Чоң рахмат. Боз үйдү камап коюптур го. Биздин боз үй сурак берип атат, урматтуу мекендештер, эки боз үйүбүз. Бостандык деп койбойлу, боз үйдү бош. Сурак берип атат. Айланайын, Жеңиш балам, боз үйүбүздү алып келип берчи, сенен сураныч болуптурбу, балам? Бир аз толук маалымат бере кетейин. Бул тамаша болчу. Кечээ Жеңиш акеге барганбыз. Барсак, кандайдыр ЧП болгонун айтып, Жеңиш аке жолугуп, бизден боз үйлөрүбүздү кайтарып бере албады. Бирок телефон чалып, кечирим сурап, бүгүн түштөн кийин жеткирип берүүнү убадалаган. Биз азыр күтүп атабыз ошону. Бул албетте тарс эткендин баары тамаша. Урматтуу мекендештер, буюрса, бир жумадан кийин, 15-октябрь күнү саат 11:00дө ушул Кызыл Октябрдан түшкөн тараптагы Кемпирабад суу сактагычынын жээгинен баарыбыз эсен аманчылыкта, тынччылыкта жүз көрүшкөндө Аллах өзү насип эткен болсун. Агачы, баарыңыздар бар болуңуздар. Калпакчан жигиттерди тизебиз. Калпакчан жигиттен сурай бергиле деген айтып коелучу. Немеге? Калпакчан жигиттер турат катарынан чейин. Ооба, сиздер Кызыл Октябрь айылына эле келсеңиздер, ушул жерде калпак кийген биздин азаматтар, башына кыргыздын ак калпагын кийген азаматтарыбыз жол катары турат. Ошолордон сурап, сурап, сурап таап барып аласыздар, адашпайсыздар. Буюрса, биз аларды камсыздайбыз. Ошол жерден аманчылыкта, тынччылыкта жүз көрүшкөнчө баарыңыздар бар болуңуздар, Аллахка аманат. Неме, Венера эжеге кайрылып жасаган экен. Венера эженин жанына коюп айтып койсун, кош айтып койсун, экөө кайрылып жасаган. Эже. Урматтуу калайык калк. Биз башында сүйлөшүп, 16сына деп токтолдук эле. Өзүбүзчө дагы Карай бересиз, мен өтүп алам. Урматтуу калайык калк, биз чукул өзүбүзчө бир жыйынга келип, 16-октябрь күнү курултай деп белгиледик эле. Андан кийин биздин айыл тургундары, ошол күнү келбей калган айыл тургундары дагы сунуш киргизип, 16-октябрдан 15-октябрга жылып калды биздин курултайыбыз. Ошол башында биз маалымат бердик эле, 16-октябрга жети дубанды чакырдык эле. Бизге чукул өзгөрүү болуп кеткендиги үчүн мен баардык Кыргыз Республикасынын жарандарынан өтүнүп, суранып кетем: ушул курултайга кайдыгер карабастан баардыгыңыздар келип катышып кетиңиздер. Кемпир элге калсын, Кемпир мурдагы эле бойдон калсын. Кемпир Кыргызстандыкы, биз Кемпир бербейбиз. Урматтуу кыргызстандыктар, замандаштар, биз кечирим сурайбыз. Ушул акимчиликтен числонун өзгөрүп калганына. Биз 16сына деп чакырганбыз. Акимчиликтин уруксаты менен 15-октябрга, 2022-жылдын 15-октябрына жылды. Биз кыргыз элим деп кан жүткүрүп, Кемпир Абадты сактап калайлы деп өздөрүнүн ойлорун билгирип, элге түшүндүрүү берип аткан илимдүү, билимдүү аксакалдарыбызды чакырган элек. Дагы да ошол аксакалдарыбызды чакырып кетебиз. Биз Кумтор маселеси боюнча бөлүнүп жарынбай, Садыр Жапаров Ысык Көлдөн экен деп бөлүп жарбай көтөрүп чыккан Кумтор маселесинде чогуу турганбыз. Дагы да Кемпир Абад маселесинде чогуу турабыз. Аксакалдар тобун чакырабыз. Дагы азаматтарыбызды, чыгаан кыздарыбызды чакырабыз. Ассалому алейкум, урматтуу агайын туугандар, жердештерим. Азыр мен бул жерге чыгуудан аргасыз болуп турам. Анткени кечээ 4-октябрда Өзгөндө акимчиликте залда жыйын болду эле. Ошол жыйында сыртта турган жерден сүрөткө тартып алып туруп, айрым Садыр Жапаров өзү деле моюнга алды. Ичкериде Бекзатты каржылап атканын моюнга алды. Буну баарыңыздар эле уктуңуздар, бирок телефонго тарткан мүмкүнчүлүк болбоду. Ошол Бекзат мени монтаждап чыгарып коюптур. Өзгөндүктөр ушул колтугуна жумуртка салып келип, мына именно мени чыгарып коюптур. Жумуртка салып келип, азыр Садыр Жапаровду урат экен, мына ушундай кылат экен деп. Мен ушул жерден, түз эфирден кайрылайын, урматтуу Бекзат, урматсыз дейин. Урматтуу Садыр Жапаров деп кечээ айттым эле, эми урматсыз дейин. Ошол сиздин бакмаларыңызды тыйып коюңуз. Мен сизге жумуртка аткан эмес, мен жегени жумуртка ала албай жүрөм мен. Мына эл көрүп турат. Мен ошол жерге элдин үнүн жеткирейин деп баргам. Барып мен ошол жумуртка менен сизди урайын, же болбосо сизди чабайын деген ниетим жок эле. Ушул Кемпир Абад элде калсын деп күйүп пышып жүгүрүп жүрөм. Жумуртка жегени менде акча жок азыр. Ошону бир билип коюңуздар, мына жерде эл, ушунча эл, мына менин жердештерим баары билет. Эл ушуну билет. Ушуну билет. Ушуну билет мен кандай жашаганымы. Баары билет, баары көрүп турат. Бул кылганыңар туура эмес. Мен жумуртка менен эч кимди урайын деген ниетим жок. Эч ким ишенбесин ага. Рахмат. Мына карап эле сүйлөйүнчү. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Мен бир аз кечеги чогулушка бир токтолуп кетейин, анан кийин жети дубандын жүрөгүндө жалы бар, мен кыргызмын дегенде каны кайнай турган азаматтарды чакырып кетем да. Анан кечээ чогулушка мындай ынанбагандар, наразы болгондор бар да, ушул жерде туурабы, киргендер бар. Чогулуш кандай деңгээлде өткөнүн билгендер дагы бар. Ал жерге мен бир эмес, эки жолу тең келип чыккан адам катары айтам. Мен ойлодум эле, кыргыздын уюткусу болгон аксакалдарыбыз барып өзүнүн аксакалдык насаатын айтат деп. Мен ойлодум эле, улуттун уюткусу болгон энелерибиз барып бир насаатын айтат деп ойлодум эле. Көрсө, ал жерге мен андай кыргыздарды көрө элекмин, андай насаат айткандарына. Биз президентти, депутаттарды ушул Кемпир-Абад маселеси менен чакырсак, ал жерде көрдүңүздөр өзүңүздөр, мактоо болду. Мактагандарга сөз берилет, Кемпир-Абадтын маселесин айтам дегендерге өзүңүздөр, мен айтпай эле коеюн, көргөндөр бар. Ошентсе дагы, мына бүгүн эл кайдыгер эмес экен, бүгүн чогулуп дагы да болсо ошол Кемпир-Абад маселесин көтөрүп атышат. Бул Кемпир-Абад биз кыргыз мамлекетинин жери болгон, кайтарып бер дебешибиз керекпиз, ордунда калсын дешибиз керек, туугандар. Биздин Кемпир-Абад ушунча жылдан бери, биздин ата бабаларыбыздын мезгилинен бери кыргыздын жери болгон, бүгүн дагы кыргыздын жери. Мен ишенич менен айтам, эл башы болгуча суу башы бол дейт. Биздин бир агаларыбыз айткан экен убагында: кум тордоштурбагыла, мөңгүнү талкалатпагыла, өзбек менен казактын газынан, 1 литр газынан кыргыздын 1 литр суусу кыймат болот десе, биздин ошол кездеги дежурный аксакалдарыбыз дагы мазактап күлгөн күндөр болгон экен. Бүгүнкү күндө газ 31 сом 50 тыйын, Жалал Абад суу менен адигине 40 сомдон сатып алып жатабыз. Бирок ушул сууну, ушул жерди сактап кала албасак, мен башка сөз айта албайм, туугандар. Мен ушул учурдан пайдаланып, жети дубан кайдыгер эмес, кыргыз деп мына жүрөгү соккон, кыргыз деп каны кайнаган азаматтарды, агаларыбызды жана энелерибизди чакырабыз. Кыргыз мамлекетинин элинин ичинен эл уулу деп чыккан саясатчыларды чакырабыз. Ушул Кемпир-Абадты терең түшүнгөн, Кемпир-Абад кыргыз мамлекетиники деген жарандардын баарын чакырабыз. Жанагындай бийликтин этегине намаз окугандар, эсиңерде болсун, жөн эле келбей эле койгула, кыргызды уят кылып келбей эле койгула. Кемпир-Абад Өзбекстандыкы дегиче өлүп алгыла деп айтам мен силердин баарыңарга. Мен ошондуктан дагы бир чакырып кетем: кыргызмын деп соккон жүрөгүң чындап соккон болсо, кел мына жерге, кыргыз мамлекети үчүн күйсөң, болбосо төшөктө жатып өлүп ал. Ошол жерде жатып өлгүчө атып өл дейт менин ата бабам келип. Ошондуктан кыргыз мамлекетине кайдыгер эмес, аксакалдар, кечегиндей дежурный аксакалдарга айтам, келип ошондой кылып президентти мактагандан көрө неберелерине бир жакшы насаатты айта албаган аксакалдарга кайрылам. Эгерде силер небереңерге күйбөсөңөр, менин эки балам бар, мен эки баламдын келечегине, кыргыз мамлекетине күйгөндүктөн айтып атам бул сөздү. Кыргыз мамлекети кыргыздыкы, Кемпир-Абад дагы кыргыздыкы, туугандар. Кайдыгер карабагыла, бир башка бир өлүм. Көп болсо алып барып коркутат, көп болсо алып барып камайт. Эмнесинен коркосуңар? Себеби алар биздин эсебибизден балда чакасын багып, элдин эсебине мамлекеттик жумуштарда иштеп жүрөт, туугандар. Ошондуктан эл мамлекеттин ээси болот, ошол башчылардын дагы ээси эл. Туугандар, эсиңерден чыкпасын, эл бар үчүн мамлекет болуп турат. Рахмат. Урматтуу мекендештер, эфирди жыйынтыктайлы жана коштошкондой эле дагы бир жолу коштошо кетейин. Кайрадан ошол 15 октябрь күнү элдик курултайдан амандыкта жүз көрүшкөнчө баарыңыздар бар болуңуздар. Аллахка аманат.